салам алейкум урматтуу мусулман бир туугандар калуу устаздын арасында апалардан ең улуусу токсон жашка келип калган апабыз бар экен апа, апа деги айтсаңыз ушул жашка келіп, эмнелерди түшүндүңүз нелерден сабак алдыңыз деги эле узак жашоонун бир сырларын айта кетсеңиз эми балдарым мен у мына ушул жашка келгиче көп башыман көп нерселер өттү жаштайыман мектепте мугалим болуп иштеп отуз жыл отуз эки жыл мектепте мугалим болдум башталгыч класстын мугалими болуп жүрдүм ал убакта мугалим болгон өте өтө мындай жоопкерчилиги көп болчу эле көп неме кылдык иштедик көп балдарды чыгардым Өзім оқытқан балдарыман азыр жақшы құдаға шүгүр профессорлар чыгып академиктер чыгып Жақшы білімді балдар қыздар көп шықты бала. Ошо шы, андан іштеп, анан пенсияға шықтым. эми мына көп жашагандын себебі деле балдарым үші көп эмгектенип көп басып мындай ә... неме қылсе, көп жашайт екен анан мен отуруп алып эле былк кетпей отуруп даяр оокатты даяр аш оокатты жеп алып эле отура берсе анда болбойт балдарым ушу жаштайынан иштеп эмгектениш керек деп балам анан пенсияга чыктым пенсияга чыгып мына кудайга шүгүр пенсияга чыккандан бери дагы бактылуу карылыкты сүрүп атам балдарым неберелерим кудайга шүгүр жакшы менин айтканыман чыгышпайт жакшынакай болуп тарияланып, жакшынакай болуп иштеген иштеп неберелерим чет мамлекеттерде иштеп атат ар жерде іштеп атышат өзүм ушулардын доорун сүріп, эми мына немеге умрага келип ушу балдарым неберелеримдин күчү менен умрада дем алып атам балдарым умра деп қалдыңыз ушул умрага келишиңүзгө ким себепчи болду анан кыргызстандын кайсыл жеринен келдиңиз мен кыргызстандын мына ош обласынын өзгөн районунан келдим балам бул умрага келгенимдин себеби калысбек деген бала ал баардыгыбызды ушу немеге умрага барып келгиле деп үндөп бияка келдік, бияка келип эми мына кудайга шүгүр жакшы неме кылып атабыз мынабу пайгамбарымдын немелерин мүрзөлөрүн көрдүк ошо пайгамбарым баскан жерлерди бастык аябай жакшы дем алып жакшы неме кылып балам ушу умрада егер сыр болбосо ошо пайгамбарыбыздын раузасына киргениңизде кандай дубаларды кыла алдыңыз ошону айта кетсеңиз ошол немеге киргенде ошо немесин көргөнү киргенде ушу балдарыма неберелериме эли жериме ушу жакшылык тиледим балдар кайта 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 бата кылдым бала чакам тынч болсун неберелерим тынч болсун ошонун катарында эли журтум тынч болсун деп аябай жакшы бата кылдым балам жакшы эл ай, аябай көп

құдай буюрса өміріңіз ұзын болсын анан айтсаңыз ушул 90 жашка келсеңіз дагы өзіңіздің ден соолугуңузга чың жүрөт экенсиз алдыңызда турган китепти очкиси жок окуйт екенсіз жада қалса телефоныңызды мындай блокировкага қойып коет экен ооба айтсаңыз енді мынау мен деле көп жыл іштедім балам көп жыл іштеп мынау китепти азыр өзімнің балдарым көздөрү мындай начар ар көрүп неметет да ал мен мынау китептерди кейбір бир без очки элеп окуйм азыр бир бетин окусаңыз кереа эми мына бу умра сапарлары дейт ушуну мына биринчи бетиндеги баардыгын эле кичинеден кичинеден окуп атам анан очки тагынганда көзүм чарчаганда тагына коем болбогондо алып коем анан муну деле жаңылыктарды угам балам мындан жаңылыктарды угуп тұрам, дайым мына умра сапарына барғандарды көріп тұрам, мынабу телефондон анан жаман немелерди көрбөйм жакшы эле жаңылыктарды көрөм анан китеп окуйм ушул балдарымдын неберелеримдин ушу мени жакшы урматтап сыйлап мени мынандай алакандарына салып неме кылган үчүн көп жашап атамбы деп ойлойм да анан эч нерседен кудай кааласа неме кылбайм бол болбойм жаңы эле сүйлөмүңүздүн арасында жаман жаңылыктарды укпайм деп атпайсызбы анан азыр мындай жүрөктү кейите турган нерсе бар да кыргызстанда ар бир экинчи жаңылыкты уксаңыз ажырашып кеткендерди көрөсүз баласын тыштап кеткендерди көрөсүз үй бүлө эки жолдо калып калгандарды көрөсүз анан ушул токсон жашка келип бир жаңы үй бүлө кургандарга келиндерге балдарга бир өзүңүздүн насаатыңызды айтып кетсеңиз кантип бир үй бүлөнү бекем сакташ керек үй бүлөнү бекем сакташ үчүн балам Üblünün beke şu algan carmenin unutmak bolup birinin tilin bir alıp day birinin sözün biri uğup caman yol dorgu vaspay kaybol birinin tilin bir uksa birinin day yaşı vurmatta silasıyla acıraşılar bol vaydı da valla anan giyin azır ki yaşların göğünçüyle acıraşıp getu atat yem o şu acıraşının nemesi dele Бірін-бірі анча жактырбай каалабай алышып алат Бірін-бірі көрбөй алып алышат анан ошондон болуп атабы дейм да балам алла ұзым болсун кудай буюрса өмүрүңүз узун болсун кудай буюрса жакшы жаңылыктардын үстүндө жүрүп кыргызстаныбызда тынчтык болуп сиздин өмүңүз узун болуп кийинки бир маегибизде жүзгө шыққан өзгөндүк апа деп бір маек құралы. Айтқаныңар келсін, сілер есен болгула жаштар эсен болсун садака болайын рахмат айланайын неберелеримин баардыгы тынч болсын, есен болсын балам ушу неберелерим бар екен, ушинтип мени умраларга жөнөп атат жөнөтүп атат ушул мухаммедим ушу экинчи эң кичинекей баласы мухаммед деп ушу чет мамлекетте işte, иштейт да ошол жакта жүрүп сертификат алып апа барып келгиле деп ушу неберемдин күчү менен келип калдым да мухаммедиме дагы чоң рахмат айланайын өмүрү узун болсун бактылуу болсун бала чакалуу болсун жакшы аялга үйлөнсүн а качан барасың десем апа мен үйлөнүп алып анан барам үйлөнбөйүнчө бизге неме «Буйру, деп гюлюв, куяд. Шу Мухаммедим немр узун болсун, рахмату шу одау балам. Чоооооон рахмат балам, айлан